жогорку кеңештин төрагасы нурланбек шакиев казакстандын парламентинин сенатынын төрагасы маулен ашимбаев менен жолугушту жолугушууда эки өлкөнүн ортосундагы саясий экономикалык маданий гуманитардык алакаларды арттыруу маселелери талкууланып парламенттер аралык кызматташтыкты кеңейтүү тууралуу сөз болду төрага нурланбек шакиев парламенттик дипломатия кыргыз казак мамилелерин чыңдоонун эффективдүү механизми болуп саналат биз стратегиялык өнөктөштүктү өрчүтө турган иш аракеттерге мыйзамдык жактан колдоо көрсөтүүбүз зарыл деди кызматташтыктын келечектүү багыттары боюнча биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруубуз кажет ошондой эле чолпон ата алматы автожолун куруу менен туристтик мүмкүнчүлүктөрдү дагы кеңейте алабыз муну менен катар кыргыз казак чек арасындагы жүк ташуучулардын маселелерин чечүү казакстандын аймагы аркылуу жүк агымдарынын өтүүсүнө байланышкан тоскоолдуктарды да болтурбоо башкы маселе деген нурланбек шакиев казакстандын миграциялық саясатына тиешелүү мыйзам долборын қароодо қырғыстандық мигранттардың ұқықтық авалын ескалып, алып берілеріне ішенерін қошымчалады. өз кезегінде казакстан парламентінің сенатын төріғасы маулен ашимбаев Қазақстанда эмгектенген қырғыз жарандар үчүн 2012 жылықы аралық мамлекеттер арал келишимдин негізінде жеңилдиктерди беру маселеси қаралып жатқанын малымдады.